Ассаляму алейкум дагы бир жолу, туугандар, амансыздарбы, кандайсыздар? Мен сиздерге, туугандар, баарыңыздарга Ош шаарынан чоң салам айтамын. Ош шаарындагы сиздерге, туугандар, май куюучу жерден бензиндин бааларын билип берейинчи. Солярканын, бензиндин баасы кандай болуп атат, сиздерге алдыда билип беремин. Бул Эмпа май куюучу жер, туугандар, мынакей. Бул жерде бензиндин баасы ушундай экен, туугандар: 95 бензин 67,90 тыйын, 92 болсо 65,90, дагы бир 92 болсо 64,90 тыйын экен. 80 бензин болсо 80 сом, солярка болсо 77,90 тыйын. Ушундай, туугандар. Сиздер жакта кандай болуп атат? Сиз бизди кайсыл региондон көрүп жатасыз? Бензиндин, солярканын баасы сиздер жакта кандай? Сөзсүз түрдө комментарийга өзүңүздүн ой пикириңизди жазып коюңуз. Ушундай. Бул көчө ушул, бул жагы ошол Ноокатский подъемго жакындаган көчө, ал эми бул болсо ошол Кирпичныйдан туура келген көчө. Ушундай. Бүгүн 5-октябрь 2022-жыл.